Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Талас областынын Манас району, Покровка айылынын тургундары. Мен азыр мына Покровкадагы Курулуш көчөсүндө турам. Мына кичинекей көчө. Бул көчөгө мындай эски мал базары бар болчу, ошо менен эле түп түз эле өтүп, өйдө ылдый түшсөңүздөр, бул жака этажкага чыгып кетесиздер. Нотариуска. Центрга да чыгып кетесиздер, нотариуска, бүт жака чыгып кетесиздер. Ушул көчөдө мындай кызыл кирпичтен салынган там сатыкка чыгып атат чакан. Сыртынан мындай ачык эле, дарбаза жок азырынча. Үйдүн аянты 14 сотик экен. 14, 15 сотик экен. Ушу там сатыкка чыгып атат. Мынакей, ассалому алейкум, кандайсыз? Үйдү сатып атасыз. Айтыңыз, үйдү качан салдыңыз эле же мындай эле сатып алдыңыздар беле? Үйдү мен сатып алгам. Муну могу ак үй салынып аткан кезде, 82-жылдары, 84-жылдары, жок, 84-жылдары Аралдык Аккаш Эркин деген салган экен. Ошо эки участоктун баягы документи бир, бирок баардыгын. Баардыгын, эки участокпу? Китеби бар. Мурда 7 сотуктан берилген да бул. Өкмөттүн тамдап түшүп бараткан да бияктачы. Анан ошондо неметилип калган. 84, 86-жылдары салынып бүтсө керек. Мен өзүм 2000-жылы алдым Абдырахман дегенден. Ошондо салса да, мындай неме, жакшы салып туруп, түп түз кылып, уровень сыяктуу кылып. Түп түз менен салынган там. Анан жакшы уста болсо керек. Тегерек чекени көрөйүкчү, э? Ооба. Тегерек чекени, бул жагын билесиздер, жолду, центрга чыгып кетесиздер, сонун жерде негизи. Биягы сад, биягы лицей. Биягы лицей, бүт жака. Гагарин көчөнүн бет. Бул огород экен бул жагы, огород. Ошо карап айдасаңыздар. Суу жагы кандай эле бул жакта? Суу? Суу жагы жакшы. Суу жагы постоянно, э? Мына азыр да жатыр, азыр сууду неме кетип болот. Мына. Келгенден бери суу тартылган жок, кудай. Суу бар бекен, э? Тартыла элек келгенден бери. Суу нормально. Медер. Мына кудугу бар. Мага чейин эле казылган экен. Мен эчтекени өткөн жокмун. Немечи, неме? Бул жагы чек ара Кара Талга чейин дедизби? Ооба, мунун артында, короче, артында 1-2 метр ушундай жер бар эми анын. Сарайдын артынан 1-2 метр жер бар экен, э? Ошол жерге чейин экен. 2 метр бир же. Анан бул жагы ана неме тур, туалетке чейин экен да. Негизи азыр көптөр тамдын өзүнө эле кызыкпайт. Жер сатып алса, участок болуп, там каалагандай там сатып алат да. Саламатчылык. Мындай. Бул жерде навес тигүү булар бар экен. Анан кошумча ардеке куруп алсаңыздар болот бул жака. Үйдүн тегерегине. Тегиз жер экен негизи, жакшы. Өңгүл деген жер тегиздеп неме кылбайсыздар. Бирдеге салсаңыздар анда. Үйдүн ичин көрөйүк анда, бир сире жашап турганга эле жакшы да. Суу түйүн экен, э? Үйгө кире элек да бул, э? Жок, үйгө киришкен эмес. Анда киргизе алса, любой время даяр экен. Эми киргизсен эмес, өзүнөн берет мисалы. Мен киргизсем, ойлогом, ошо мен киргизген жок. Мына жерде пол бар. Бисмилла деп үйгө кирейик мына. Киргенде эле коридор бул жакта. Мына жерде жертөлөсү бар. Жертөлө бар экен, э? Бир аз неме батат, мына жерден ачылат. Анда жакшы экен. Киргенден бүт эле жаркырап, жылуу экен бул жагы деле. Үй де обшивать этилген. Анан киргенде эле бул жакта печка турат экен, э? Жакшы паровой бар экен бул үйдө. Бул жакта эжелер жашап атат. Пока ала турган киши алып туруп, бирок жазында, жазга чейин квартираны жашап турсун да бул жакта. Суран ошондой. Сураныч да. Договор ушундай, э? Оформить этип берем. А полдору мындай обычный эле пол бар экен, жыгач полдор. Мына сәл свет күйбөтүмүз. Свет дубалдары мындай акталып неме болгон. Үч комната. Мынакей. Бияктарын обойлоп коюп тур да, жашынакай эле кылып. Үйдө жактарын баарын эле мындай гипсокартон менен жасалган. Үчүнчү комната бул жак, кирбей эле коеюн бул жака. Дубалдар жарака жок, абалы жакшы эле экен. Жаңы эле салынган там. Туугандар, үйдү көрдүңүздөр мынакей. Бир сире көрсөтүп бердим. Анан канча досуз базын? Эгер наличка болсо, 15 000 деп атам. 15 000 доллар. Каршы болсо? Жарым жартылай десе сүйлөшөбүз. Жарым. Жол жобосун. Анан алам дегендер болсо, бирок жазга чейин квартирант бар экен, жашап турсун, э? Жаш баласы менен анын үстүнө эмнеде иштейт, курабда иштейт да. Анан каякта иштесе деле, бул жаш бала менен күзгө мал чыгарган уят да. Ооба да. Деп санабыз. Анан мүмкүн көрөрбүз, может, дагы ноябрга чейин болсо, может, ылайыктуу болсо. Эми бул жерде ала турган киши алып коюп деле, бул жагын стройка кылып. Ошол, туугандар, баасын айтты. Анан телефон номерин астына калтырып койгом айкенин. Ошол номерге байланышып, сүйлөшүп да, өзүңүздөр баасын берсеңиздер болот. Мекен жай: Талас областы, Манас району, Покровка айылында, Курулуш көчөсү.